Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Саламатсыздарбы, туугандар! Бүгүн биз Өзгөн мал базарынан малдардын алты сааты баасын билип бермекчибиз. Бүгүн күн бүркөө болгон үчүн караңгыраак болсо, кечирим сурайм. 2019, 30 сентябрь. Жаштык кылып катачылык кылсам, видеонун башынан эле кечирим сурайм. Анда эмесе, кеттик. Могул эне бала алыныптыр, 56 200 сомго. Алдык, алдык. Алыныптыр. Торпогу эркек экен. Торпок төртүнчүсү дейт. Жети сегизди түшүп берет. Сааркы эчкиси. Могул эне баланын 100 000 сом дейт ээси. Торпогу эркек, үчүнчүсү. Аты Титаник экен деп кой. Ээси айтып атат, кличкасы Титаник дейт. Жоголуп кетсе, Титаник деп бакырсам, өзү келет деп атат. Бирок уй чоң экен аябай эле. 8-9 литр сүт берет. Могу мал 80 000 кеми бар дейт. Торпок ургаачы болгон үчүн арзаныраак айтат. Бул деле чоңураак экен. Азыркы уйдан кичинераак бирок. 70 000 сомго бербедим деп атат. Бул деле 8-9 литр сүт берет. 51 000 сомго алыптыр торпогу менен. Биринчи туум дейт. Азыр торпогун көрсөтөм. Торпогу башка жакта экен. 4-5 литр сүт берет. Мына, торпок ургач экен. Ал 75 000 сом дейт. 58 000 сом берди, бербедим дейт. Торпогу эркек. Торпогу үчүнчүсү экен. Бул 6-7 литр сүт берет. Эне бала 49 000 сом баа болуп атат, бербей атат. Торпогу төртүнчүсү экен. 5-6 литр сүт берет. 49 000 сомго бербей атат. Өзү 60 кеми бар деп атат. Мал 70 000 сом дейт, 62 000 сомго бербедим дейт. Торпогу ургачы. Бир саганда 5 литр сүт чыгат дейт. Ого, гарантия берем деп атат. Чыкпаса, кайра алып келип бере бер деп атат. 5000 сом дейт. 45 000 сомго бербедим деп атат. Торпогу үчүнчүсү. Торпогу ургач экен. Могу мал 65 000 сом дейт, 61 000 сомго бербедим деп атат. Торпогу эркек экен, экинчиси. 5-6 литр сүт берет. Базардагы эң кымбат малдардын бири экен, 120 000 сом дейт. Торпогу эркек экен, экинчиси экен. Могу малдын бою. Могу бирок малдын эмчеги кичине экен, экини тууган үчүн. 5-6 тууганда чоңоюп кетет дейт эмчеги. 3-4 литр сүт берет дейт азырынча. Могу малды 57 000 дейт, торпогу экинчи, биринчиси экен. 52ге бербедим деп атат. Торпогу эркек. Могул мал 60 000 сом дейт. 52 000 сомго бербедим деп атат. Торпогу эркек, биринчиси экен. 3-4 литр сүт берет. Могул мал жалгыз экен, 35 000 сом дейт. 31 000 сомго бербедик деп атат. Экини тууган. Торпогу үйдө калды дейт. Эси айтышы боюнча 5-6 литр сүт берет. Могул малды 65 000 сом дейт. 58 000 сомго бербедик деп атат. Торпогу эркек экен, төртүнчүсү дейт. Бул деле 4-5 литр сүт берет. Могу малды 60 000 сом дейт, 58 000 сомго бербедим дейт. Торпогу эркек. Биринчиде дейт. 3-4 литр сүт берет бул деле. Могу мал 77 000ге алыптыр. Торпогу эркек, бешинчиси дейт. Бирок энеси эми, торпогу эми чоң экен. 6-7 литр сүт берет. Могу мал 55 000 сом болуп деп атат, 47 000 сомго бербедим деди. Беш алтыны тууган, торпогу ургачы. Бул деле 7-5 литр сүт берет дейт ээси. Могу жалгыз энеси жок торпокту 15 000 сом кеми бар дейт. Базар буну сүрө элек деп атат. Энесин сатып бердим деди. Могу малды 55 000 сом дейт. 50 000 сомго чыкса бере берем деп атат. Торпогу эркек экен. 5-6 литр сүт берет. Могу жанындагысы эле уйду. Бул деле 55 000 сом дейт. 50 000 сомго чыкса бере берем дейт. Экөө тең бирдин биринчи баласы. Оңку ургачы. Бул 5-6 литр сүт берет бул деле. Мо шеригине 65 000 сом дейт, бул кичине кымбатыраак деди. Бул 60 000 сомго чыкса берем дейт. Торпогу могу эркек экен мына. Бул 5-6 литр сүт берет деди ээси. Торпогу экинчиси. Алмаз кемирээк болуп калат. Мал 45 000 сом дейт. 42 000 сомго бербедим деп атат. Торпогу ургач экен. Үчүнчүсү. 5-6 литр сүт берет деди. Могу малды 60 000 сом дейт. 52 бербедим деп атат. Торпогу төртүнчүсү экен. Торпогу ургачы. 5-6 литр сүт берет. Уй бирок аябай чоң экен. Могу астынан көрсөтө кетейин. Могу малды 47 000ге баа болуп атат, бербей атат. Торпогу эркек экен, биринчиси. Өзүнүн айлыгы экен да. 2-3 литр сүт берет. Торпогу биринчиси экен. Малды 65 000 сом дейт. Торпогу бешинчиси экен. Ургачы 56 500 сомго бербедим деп атат. 7-8 литр сүт берет бул деле. 80 000 сом дейт. Торпогу бешинчиси, ургач экен. Зор кылып тартып. 5-6 литр сүт берет. Могу мал 42 000ге сатылыптыр. Торпогу үчүнчүсү. 42 000 сомго сатылды. Могу мал 60 000 сом дейт. 54 000 сомго бербедик деп атат. Торпогу эркек, үчүнчүсү экен. 5-6 литр сүт берет деди ээси. О, 80 000 сомго алыптыр. Торпогу үчүнчүсү. 80 000 сомго алынды. Торпогу эркек экен. Могу малды 60 000 сом дейт. 54кө бербедим деп атат. Торпогу төртүнчүсү, ургачы. 5-6 литр сүт берет деди ээси. Могу мал 75 000 сом дейт. 72 000 сом чыкса бере берем дейт. Сарык базар 73кө чыкты эле, бербедим деди. Торпогу эркек, төртүнчүсү экен. 7-8 литр сүт берет деди ээси. Могу мал 90 000 сом дейт. 85 000 сомго бербедим деп атат. Торпогу төртүнчүсү, эркек экен торпогу. 8-9 сүт берет деди ээси. Могу эне балан 85 000 сом дейт. Торпогу ургач экен. Бул төртүнчү дейт торпогуну. Уй чоң экен, бирок торпогу ургач болгон үчүн арзаныраак болуп атат. 8-9 литр сүт берет. 75ке бербей атам деди. Мал 45 000 сом дейт. Саркы базар 43 бер деди. Бири тууган, экинчиси боз деп атат. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100%дык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң, пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2.